Ассаламу алейкум. Англиядагы жумуш саатына 11,44 фунт, 11 фунт 44 паунд, 1250 сом. Момундай алманы термей, үстү момундай торчо менен жабылган. Бул тамаша да. Эми карасаңыздар, ушундай чоң. Бул жерде бир 20 гектар бар болсо керек. Ар бир момундай көчөгө команда түшөт. Командада төрттөн же алтыдан киши болот. Могу алманы караңыздар, бул өзүнчө эле бир тамаша да. Түбүнөн о башына чейин кыпкызыл алма. Ушундай иштемей тыпыратып тересиң. Норма бар. Нормасына алты адамга саатына 3000 кылып бөлүп койгон да. Ну, как бы надо успевать. Вот такие тоже моменты тоже есть. Ошондой өзүнчө бир тамаша да. Эми Англиядагы жумуш там мындай ботинка кийип алып, заңкылдап иштемей.